Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, Ыйман гимназиясы Кыргызстандагы эки тараптуу жалгыз окуу жай болуп эсептелет. Окуу алкагында диний жана мамлекеттик сабактардан сырткары араб, түрк тилдери үйрөтүлөт. Ал эми бүтүрүүчү класстын окуучулары үчүн жалпы республикалык тестирлөөгө атайын даярдоо курстары ачылган. Гимназиянын окуучулары үч маал тамак аш, жатакана жана ошондой эле окуу формасы менен камсыздалып, гимназиянын класстык бөлмөлөрү интерактивдүү доскалар менен камсыздалган. Окуучулар анын жардамы менен кеңири багытта маалымат ала алышат. Окуучулардын билим деңгээлин жогорулатуу жана ден соолугун чыңдоо максатында ар түрдүү окуу жумуштар, спорттук мелдештер жана диний сабактардан жарыштар өткөрүлүп турат. Ал жарыштардын жана жыл ичиндеги окуучулардын сабактарга катышуусунун жыйынтыгы менен өзүбүздүн бейишти болгон мекенибиздин аймактарына жана сиз көрүп жүргөн кинонун мекени болгон Турция мамлекетине эс алууга жолдомо берилет. Гимназиянын окуучулары жыл сайын өткөрүлчү шаар жана мамлекеттик олимпиадаларга жана ушул сыяктуу иш чараларда активдүү катышып, байгелүү орундарға ээ болууда. Гимназиянын бүтүрүүчүлөрү бир гана Кыргызстандагы жогорку окуу жайларга тапшыруусуна мүмкүнчүлүк түзүлбөстөн, Түркия мамлекетиндеги жогорку окуу жайларына дагы тапшыруусуна мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Азыркы күндө гимназиябыз 150дөн ашуун мекенчи жана ыймандуу жаштарды тарбиялоодо. Ал эми бүтүрүүчүлөрдүн 80%дан ашууну жогорку окуу жайларда билим алууда. Бизге мындай шарт түзүп берген Билим берүү жана илим министрлигине, Түркия Дианет фондуна, Ош мамлекеттик университетине жана ошондой эле гимназиябыздын жалпы мугалимдер жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз.